Ассалам алейкум, биздин каналдын катталуучулары жана биздин каналды көрүп жаткан көрөрмандар! Бүгүн 13-март, Каракол мал базары, Ысык Көл областы. Бүгүн силерди биз жылкы баасы менен тааныштырып кетмекчибиз. Эркекпи? Сиздики? Бул полторашка. Канча деп атасыздар? 47 деп атабыз. Мына, блогерсиң сен, э? Могулар кимдики? Ассалам алейкум, байке, тай канча? 45. Ургач, эркек. Берер жериңер канча? 43. 45, э? 45, 43 көрөм дейт байке. Ассалам алейкум, байке, тай канча? Кулун канча? Эркек, ургачы. Канча болсо бересиңер берер жериңер? Ургачыбы я? 43 көрөм дейт. Ассалам алейкум, байке. Бээ канча, байке? Ассалам алейкум. Дедиңиз 610. Бээ канча? Ассалам алейкум. 95. Канчага бересиңер? 94кө барат. Ассалам алейкум, байке, тайлар канчадан? 33төн. Эркек, ургач. Канча болсо бересиңер? 32, 30дан болсо берсем. 32, 30дан болсо берем дейт байке, 33 дейт. Жок. Ассалам алейкум, тай канча, байке? Кай, 35. Эркек, ургач. Канчага бересиңер? 35ке берилди. Окончательно, э? 35ке берем дейт. Ассалам алейкум, байке, тайларыңыз канча, ат жылкыңыз канча? Кунаны 48ден алдым. 48 отуздар, э? Эркек, ургач. Ургач эркектер, э? Канча болсо бересиңер? Үчөөнү алып 44төн болсо берсем. Үчөөнү оптом алсаң, 44төн берем дейт байке. Колуңуздардан келген жардам бериңиздер. Ассалам алейкум, байкелер, бээ канча? 70 деп атабыз. Канча? 70. Экөөнү теңби? Аркы 80. Канчага түшүп бересиңер? Могуну 65ке беребиз, аркыны 75ке беребиз. 65, 75 дейт. Рахмат. Колуңуздардан келген жардам бериңиздер. Алла ыраазы болсун. Мына бүгүнкү базар. Саламатсыздарбы, урматтуу кайрымдуу инсандар. Ассалам алейкум, байке. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Жылкы канча, байкеси? Садакат азаматына Эркек, ургач. Биздин 14 жаштагы Экини. Экини тууган, э? Эки бөйрөгө сиздердин жардамыңыздарга муктаж. Канча түшүп бересиңер примерно? Колуңуздардан келген Жашабыз эми. 1000 сом, 2000 сом түшүп. Ошондо 98ге, э? Саламатсыздарбы, 100 дейт байке, 98 берем дейт. инсандар. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айткандай, садакат азаматына Ассалам алейкум, байке, жылкы канча? 14 Жылкы канча? 150 дейт. Тайлар. Биздин каналга катталганды унутпаңыздар. Ассалам алейкум, дос. Канча кулун? 35. Эркек, ургач. Канча болсо бересиң? Болор окончательно 35, э? О канча я? Окончательно 35ке берем дейт. Ассалам алейкум, байке. Канча жылкы? Бул Э, 110 деп атам. 110, э? Эркек, э? Ооба, айгыр. Айгыр. Улакка түшөбү? Ооба. 110 деп атыптыр байке. Берер жериңерчи? 100 дейт. Мына. Таза жылкы. Ассалам алейкум, байке. Канча тайыңар? 45. Ургач, эркек. Эркек. Минги жүйрөк. Үйрөтүлгөн уже э? Берер жериңиз канча, байке? 44 дейт, 45, 44кө берем дейт байке. Мына бүгүнкү жылкы базар. 14 жаштагы кызыбыз Малика эки бөлүгүндө сиздердин жардамыңыздарга муктаж. Келиңиздер, колуңуздардан келген жардам. Жылкы кимдики, ата? Алла ыраазы болсун. Эси жок экен пока что. Саламатсыздарбы, урматтуу кайрымдуу инсандар. Салам алейкум, байке, сиздикиби? Канча деп атасыздар? Садака тазалап жүрөт. Биздин 14 жаштагы кызыбыз Малика эки бөлүгүндө. 110 дейт, айгыр экен. Келиңиздер. Колуңуздардан келген. Могу айгыр кимдики? Эси жок экен. Салам алейкум, байкелер. Жылкы канча? 80 деп атабыз. 78, тиги 58. Ургач э? Азыр мына адам. Алынды байке. Мындай жылкылар чыгыптыр бүгүнкү базарда. Тайлар. Салам алейкум, ата. Жылкылар канчадан? Ар кандай? Четинен баштай берсеңер, могулар үчөө. 30дан 70ке чейин. Ургачы да булар үчөө, тайлар. Бүт бар ургачы. Мен эле эркекмин. Рахмат. 30дан 70ке чейин дейт. Оптом стат экен. Салам алейкум. Жылкыңар канча? 85 сурап атабыз. Ургач э? Бээ экен. 85 сурап атабыз дейт байке. 80ге бересиңерби окончательно? Тоголокко берем. 80 тоголокко берем дейт окончательно. Салам алейкум, байке. Алейкум ассалам. Жакшыбы ден соолуктарыңыз? Эки жол тартып атасың, жакшы аябай. Тайларыңар канчадан? 33төн, 32ден. Эркек э? Круговой үчөөнү алсаң 30тан берем. 32, 33төн дейт, круговой экини алсаң 30тан бере салам дейт. Үчөөнү тең алсаң. Алсаңыздар болот. Салам алейкум, байке. Тайлар канчадан? Булар тай эмес, куштуу айталдар. Куштуу айталдарыңар. Канчадан, байке? 65тен деп атам. 65тен. 5тен дейт. Канча дейсиз? Бүгүнкү жылкы базар баасы. Салам алейкум, ата. Жылкы канча? 80 дейт. Ургач э? Эркек экен айгыр. Сеники канча, дос? Ой, дос. Жылкы канча? 55 дейт. 55 дейт. Сиздики канча, байке? Салам алейкум. 130. Бээ? Айгыр. Айгырбы, 130. Канчага бересиңер примерно? 130, 120га берем дейт байке. Саламатсызбы, эже? Жылкыңыз канча? Жылкы канча? Кулунду берени деген 115 деп атам. Экинчи туут бе? Экинчи туут бе? Мына муну тартпайсыңбы, муну көрчү. Кулун эркек ургачы. Ургачы кулун. Булчу? Бул 130 кулун ургачы. Канчанын тууду эле бул беңер? Бул экинчиси кулун дагы. Экинчиси э, жаш турбайбы э? Жаш бе. Бооз ошол. Саган тартып койчу бооз. Бооз экен. Салам алейкум, дос. Могу айгыр канча? 110. 110 деп атасыңбы, э? Окончательно канча бересиң? 100гө. Рахмат.